Урматтуу Садыр Нургожоевич, мен Жайыл районунун Красновосточный айыл өкмөттөн келип атабыз берди. Биздин 20 жылдан ашык чечилбеген эмебиз бар. Глава айыл өкмөтү Алыбаев жашта белгилеп койсоңуз, 20 жылдан бери табырларын коюп, коррупцияны аябай өзөштүрүп, жыл сайын айыл өкмөтүн 10 миллион сомго кеме кылат, киреше кылбайт айыл өкмөтүнө. Жалаң тууган дос, иниси, анан кийин ошо Сарпашевдин 500 гектар бер жакта эле салат. Биякта 3000 гектарды өздөрүнүн эле куругу, достору жана жакын эмелери айыл өкмөтүндө иштегендердин баары эмелер баары тең эле биздин айылда жашабагандар, шаардын тургундары же бөлөк бир эки эле айыл тургуну, калганын баары эле өзүнүн тууганы, иниси, куда сөөктөрү ошону жакшылап карап берип коюңузду суранабыз. Макул. Мындай проблема бүт республика боюнча да.